Hazır biz Kızıbel ailende bir bütölege manatın yer tölesinde turabız. Tajik askerleri ушу айылдын ичине дагы атып жатканы байкалууда. Кызыбел айылында бүт айылдар, жаш балдар Баткен шаарына эвакуация болгон, айылда жалаң жаштар жана эркектер калган. Азыр атышууланууда. Ал мүмкүндө бар. Азыр мына айылдын таа ортосундагы подолго кирдик. Элдер чыгып кеткен күндө. Аз бул жерде мен şu вуз менен бирге элдин элдерден биргебиз. Азыр инче аал бар. Октор кайсыл жакка атылды? Айылдын ичине да. Айылдын ичине түшүп атат оо. Албызга түшүп атат. Азыр бүгүн жакка арам кирдик. Эмнелер менен атылып калган эме оо? Эсалсыз жардам жөнөсүндө. Бизге эми жардам керек да, башка бир нерсе керек, бизге жардам керек. Салмак керек. Атажан. Атым Абдулла, Исак Абдулла. Айылдын башчысы болгон.